2 күн мурун Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын подполковниги кыргыз-казак мамлекеттик чек арасынан өтүп, Кыргызстанга кирип келе жаткан маалда казак чек арачылар тарабынан кармалганын Азаттык радиосу жазып чыкты. Анын маңзат менен колго түшкөндүгү айтылууда. Бул боюнча башкы штабтын маалымат бөлүмү буларга токтолду. Мен азыр пока эч кандай комментарий бере албайм, азыр следствие жүрүп атат. Мен просто единственное, что я могу вам сейчас сказать, да, мы подтверждаем факт задержания. Пока никаких выводов делать не могу. Сейчас следствие идет. Маалыматка караганда подполковникти 15 октябрда Ак жол көзөмөл өткөрмө бекетинен Казакстандын чек арачылары кармаган. Ал бузулбаган бордоштук 2017 аттуу ЖКУнун биргелешкен машыгуусуна катышып келе жаткан учурда текшерүүгө алынган. Учурда Казакстан тарап бул иш боюнча иликтөө жүргүзүп жатат. Ошол эле убакта Кыргызстандын башкы штабында да өзүнчө кызматтык иликтөөлөр жүргүзүлүүдө. Жоодар Бузумов, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.